Туугандар, ассалому алейкум дагы бир жолу, амансыздарбы? Бүгүн 22-июнь 2026-жыл, Ноокат шаарындагы бүгүнкү, буюрса, түштөн кийинки курс. Рубль, буюрса, көтөрүлүп баштады. Көп катты сүйүнбөй турайлы, себеп рубль көтөрүлгөндө деп сүйүнүп алсак, бирок кайра эле түшүп кетет. Капитал банкта мынакей 1 сом 14 тыйын рубль болсо, доллар 87,40, евро 99,80, рубль 1 сом 14 тыйын. Эртең менен, бүгүн эртең менен 1 сом 12 тыйын эле. Буюрса, бир аз көтөрүлүп баштады. Лайкты басып, бизге катталып коюңуздар, ар дайым ушундай өз убагында курстарды чыгарып турабыз. Оптима банкта доллар 87,40, евро 100, ал эми рубль болсо 1 сом 15 тыйын, казак теңгеси болсо 0,170. Оптима банкта бир аз жогору экен. Мына, туугандар, рубль дагы көтөрүлдү. Бизге катталып, лайктардан басып коюңуздар. Эртең дагы жакшы жаңылык менен бөлүшөбүз деген жакшы жакшы үмүттөбүз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.